Сиз угуп жаткан Марал радиосу Айлампа программасы аркылуу өз уктурууларын түз оодо улантат. Жакында Кыргыз Республикасынын президенти Сооронбай Жээнбеков Турк президенти Режеп Тайып Эрдоган менен жолугушкан эле. Анда Турк президенти өз сөзүндө 2016 жылдагы аскердик төңкөрүш аракетинин артында турат деген Фетхулла Гүлендин кыймылы Кыргызстан үчүн дагы кооптуу деп Кыргыз президентин аларга чара көрүүгө чакырган. Президент Сооронбай Жээнбеков болсо Гүлендин мектептери боюнча Эрдогандын чакырыгына жооп кайтарган дагы, анын позициясын жөнүндө дагы колдогон же каршы пикирин билдирген эмес. Бирок көп өтпөй эле дароо Кыргызстандын Түркиядагы элчиси Ибрагим Жунусов өзүнүн пикирин айтып, Кыргызстандын бул Эрдогандын пикирине сөзсүз түрдө реакция кылышы керек экендигин айтты. Бул Түркиядагы Кыргыз элчисинин ушул пикири азыр коомчулукта кызуу талкууну жаратып жатат. Маселенин күнгөй тескейи же болбосо элчинин бул билдирүүсү канчалык деңгээлде дипломаттын бир кесиптик этикасына туура келет деген жагдайды талкууга алганы турабыз. Студиянын телефону 68 06 06. Мындан тышкары сиз 0701 11 44 30 телефон аркылуу дагы түз байланышка чыгып пикириңизди калтырсаңыз болот. Ал эми бүгүнкү биздин студиябыздын мейманы профессионалдык дипломат, эл аралык мамилелер боюнча эксперт-аналитик Талатбек Масадыков. Студиябызга кош келипсиз, Талатбек мырза, саламатсызбы? Саламатсыздар. Мына азыр өзүңүз билгендей эле дал ушул Түркиядагы элчибиз Ибрагим Жунусовдун пикири коомчулукта абдан кызуу талкууну жаратып жаткан учур. Биз бул жагдайгачы негизи өзү баягы дипломаттын кесиптик этикасы жагынан алганда, негизги протокол боюнча алганда кандай баа беришибиз керек? Ал шашылып кеткен жокпу? Албетте, бул сиздин сурооңуз туура. Мен ойлойм, дипломатикалык этика да болуш керек сөзсүз. Анан кийин дипломатия деген жөнөкөй эле тармак эмес. Өтө орчундуу, ал жерде профессионалдуу, бул тажрыйбага ээ дипломаттар иштесе жакшы болот эле деген ой бар. Азырынча мына бизде эми көп жылдардан бери Советтер Союзу маалында иштеген, Советтер Союзунан кийинки иштеген адистер, тажрыйбалуу дипломаттар бар. Бирок тилекке каршы өзгөчө ушул акыркы бир 10-15 жылдын ичинде ар кайсы мамлекеттерге тааныш аркылуу, тышкы иштер министрлигине дагы тааныш аркылуу же депутаттар басымдык кылып, же өкмөт башчылары басымдык кылып, өзлөрүнүн тууган туушкандарын киргизип, ар кандай нерселер болуп кетти. Анан кийин жанакы сиздин сурооңузга мен эми Ибрагим Жунусовду өзүм тааныбайм, кесиби кандай экенин да билбейм. Кесиби ырчы, Кыргыз Республикасынын эмгек эл артисти. Эл артисти жакшы экен, анда кесиби да бар экен. Анан кийин дипломатияда эмне кылып жүргөн суроодан да. Ырчы деген бул творчество деген болот, өзүнүн чыгармачылыгы, ошону менен деле иштеш керек эле. Бирок мен критикалаган жокмун. Бир гана сөз да, жалпы Жалаң Жунусов эмес, жалпы дипломаттар боюнча. Дипломат деген бул мамлекеттен кетип баратканда, мамлекеттин саясаты, мамлекеттин башындагы турган президент болобу, премьер-министр болобу, андан кийинки министр, тышкы иштер министри, ошолордун айткан гана сөзүн айтыш керек. Өзү алардан көп билсе дагы, алардан канчасы маалыматы болсо дагы, алардын акысы жок. Өкмөттүн саясатын түздөн түз 100% колдоп, өкмөттөн айтылган нерседен тышкары айта турган нерсеге акысы жок дипломаттын. Кээ бирде бул тарыхта болгон нерселер бар. Өтө атактуу дипломаттар өзүнчө мисалы чечим кабыл алып, бирок мамлекетке зыян келтирбей турган нерселерди кылышкан. Мисалы Примаков бул Югославияда согуш башталганда Америкага баратып самолеттин ичинен өзү чечим кабыл алып самолетту буруп кайта кетип калган. Муну баардыгы колдогон да. Анан кийин мен ойлойм, азыр Ибрагимов Жунусовду мен айтпадым, тааныбайм деп, урматым менен ырчы катарында же дипломат посол катарында айтам, бирок мен ойлойм, өзүнүн оюн айтыш керек эмес болчу. Өзүнүн ою балким бул мамлекеттин же болсо президенттин оюна карама каршы болсо дагы өзү келип түшүндүрүп, анан кийин сүйлөшүп туруп айта турган нерсени сылык
билдириш керек билдириш керек эле да. Бул жерде мисалы баягы элчи болуп барып аткандан кийин бул мамлекеттин атынан айтылып аткан сөз деп түшүнүшүбүз керек болсо керек мисалы дипломатияда. Анан толук жана ыйгарым укуктуу элчи болгондон кийин президент элчини башка мамлекетке жөнөтүп атканда ушул элчи менин атымдан эмнени айтса ошого ишенүүнү суранам дегендей таасир калтырат да. Бизге карапайым адамдар үчүнчү. Анан кандай ойлойсуз? Эми бул элчинин ушул билдирүүсү бул эки президенттин атынан айтылган пикир экен деп кабыл алынышы мүмкүн эмеспи Түркия тараптан? Албетте. Түркиядагы эл жана тышкы иштер министрлиги жана өкмөттөгү иштеген адамдар бул мамлекеттин ойго, мамлекеттин пикири го деп ойлосо болот. Ошондуктан мен ойлойм, мисалы өкмөт башчысы президент болобу же премьер-министр болобу, ошол заманда айтылып аткан маалда жооп бере албаса же жообу даяр болбосо же болбосо толук маалыматка ээ болбосо, балким унчукпай биз караштыралы, териштирели маалыматтан кийин сиздерге жооп беребиз деп айтууга тиешеси бар. Эми бул жагдайга макул негизги протокол боюнча тышкы иштер министрлиги кандай жооп берип же реакция кылышы керек да? Мисалы биз кечээ ошол Түркиядагы элчибиз Ибрагим Жунусов менен байланышканыбызда мен эч кандай бул тууралуу кайрадан маалымат бере албайм, муну тышкы иштер министрлиги менен макулдашыңыздар деп жооп кайтарды да. Биз ошентип анын бул боюнча мындай пикирин биле алганыбыз жок. Мүмкүн анын айткан билдирүүсүн журналисттер башка интерпретация кылып жиберди деген дагы ой жаралды эле. Эми мен ойлойм, мындай нерселер болуп калганда албетте бул тышкы иштер министрлигинде департамент бар. Ошол департаментке элчилер мындай отчет берип, ошолор менен мамиле түшөт да, жумуш үстүндө. Министр болобу, зам министр болобу, ошолор менен сүйлөшүп, балким ошолордон бир аз мындай тактама дагы бөлөгүрөөк же болбосо үстүнөн кошулма маалыматты бериши тиешелүү. Башкача айтканда бул билдирүүнү элчи атайын тапшырма менен айттыбы же өзү билемдик кылып айттыбы деген жагдайга бул баа берилиш керек экен да? Жок дегенде комментарий керек болчу да. Бул биздин пикир эле алдынан ал кетти же болбосо бул ой пикир жеке элчинин пикири деп кыскача комментарий берип койсо. Негизи ушундай учурда бул эми багы кесиптик этикетти сактабаган же дипломаттын мындай протоколуна туура келбеген жагдай болуп калса, ага кандай баа берилиш керек? Саясийби же юридикалык баа берилиши зарылбы? Эми бул маселеге жараша да. Бирок биринчиден албетте тышкы иштер министрлигинде тартип маселеси да. Ошол маселе талкууланып, дипломат болобу, элчи болобу, жогорку дипломат болобу, алар менен сүйлөш керек эле. Анан кийин жок, мисалы саясий тарабынан орчундуу маселеге орчундуу жооп же комментарий берип койсо, анда саясий чечим кабыл алыш керек. Айтыңызчы, мына сиз профессионал дипломатсыз, анан негизи дипломатиялык кызматтын жоосунда кандай көрсөтүлгөн? Эгерде делегацияны президент же өкмөт башчы жетектеп бара турган болсо, ошол гана мамлекеттин позициясын айтышы керекпи же болбосо элчилер же башка ошол делегациянын мүчөлөрү деле пикирин айта берсе болобу? Бул тартип деген эң биринчи нерсе. Өзгөчө тышкы иштер министрлигинде тартип дайыма сакталуучу. Азыркы маалда билбейм кандай болуп атканын, биздин тышкы иштер министрлиги укпайсың да, билбейсиң, алар эмне кылып атат, кандай саясат кылып, алардан дым эч бир сөз да чыкпайт да. Кээ бирде түртүп барып анан кийин такаса бир аз башкача сөз айтып койбосо же жалпысынан айтып койбосо азыр сөз чыкпай жатат. Бирок албетте бул делегация менен баратканда же делегациянын башчысы сүйлөйт, же болбосо делегациянын башчысы дайындаган адам гана комментарий бере алат. Расмий өкүл катары дайындап коет экен да. Айтат, мына делегациядан бул интервьюлукка же суроолорго сиз гана жооп бересиз деп да. Бүттү. Эч ким башка жооп бере албайт. Элчи өкмөт башчысы баратканда элчи делегациянын ичине кирет. Элчи өзүнчө бөлөк болбойт. Ошол делегация менен бирге Кыргызстандын делегациясында болушу керек. Ошондуктан ошол жерде дайындалыш керек эле. Бирөөгө мынакей комментарияны же болбосо прессага жоопту сиз гана бересиз деп. Же болбосо өкмөт башчысы, делегациянын башчысы, өкмөт башчысы болобу же президент болобу, ошол бериш керек эле, же министр болобу.
Уланталы программабызда студиянын номери 68060606. Биздин студиянын мейманы профессионал дипломат, эл аралык мамилелер боюнча эксперт, аналитик, талдоочу Талатбек Масадыков. Азыр эң алгачкы байланышка чыккан угарманга кезек берип көрөлү. Саламатсызбы? Алло, саламатсызбы? Саламат мырза. Мен атым Жылдыз. Мен мындайды сурайын отам да, Асқан Низам катары айтыңыз, мына бизде кээде саясатта ушундай болуп калат экен да, бир орун талашканда эле бирөөлөргө мындай окуя болуп келген. Ошондон кутулуш үчүн бир мамлекетке элчи жүрөт. Анын дипломатиялык эмеси жок. Ал жөн эле депутат болуп калган. Төлөм жерде иштеп калган. Анан ушундай коюлукта сиздин көз карашыңызга карайт. Анан бул дипломаттардан кээде бир эмне жумуш кылды, кандай бир мамлекетке кандай бир эме мындай жакшы бир нерселерди кылды. Эч бир мындай отчет деле жок да. Билбейбиз да ошо элчилердин мындай партия немелеринен коюлуп калган учурлар көп болуп атат да. Партиялык квота менен барып калып аткан учур деп атат да. Рахмат. Сурооңузга рахмат. Жакшы суроо. Мен ойлойм, бул чоң мамлекеттерде, каражаты көп чоң мамлекеттерде ушундай тажрыйба болгон. Мурунтан азыр дагы эле. Мисалы саясаттын ичинде кээ бирде көз караштары келишпеген партиянын ар кайсы партиялардын мүчөлөрүнө мисалы убактылуу бу жерде эмес, биз менен сиз бирок убактылуу иштеп туруңуз деп жиберчү да. Бул Кыргызстанда эмес, башка өлкөлөрдө деле практикаланат экен да. Практикаланат да, бирок өзгөчө мына акыркы бир 50 жыл болуп калдыбы, канча жыл болду, 20 жыл эмес, мына могу Советтер Союзу одургандан кийин андан баштап бул баардык жерде сапат деген ылдый баратат да. Жалаң гана Кыргызстан эмес. Кыргызстан тегерегиндеги мамлекеттер, региондагы чоң мамлекеттер дагы. Мына мен өзүм Англияда окуп жүргөндө биз менен ар кайсы батыш саясаттын чоң дипломаттары келип айтчу. Биздин заманыбызда дипломатия башка эле, азыр эми сапаты төмөндөп баратат деп да. Мына кийинки бир 5 жылдын ичинде чоң дипломаттар менен жолуктук, бул дүйнөгө таанылган дипломаттар менен. Алар да айтып атат, бизде дагы сапат жоюлуп баратат деп. Мына өзгөчө былтыр Киссинджер келип Американын дипломатия көз департаментинин сапаты жөнүндө айтып кетти. Мына көрдүңөр, ушунча катачылык кетип атат, анткени биздин дипломаттардын сапаты төмөндөп баратат деп. Ошондуктан биздин Кыргызстан үчүн мен ойлойм, ушундай тажрыйбаны колдонуу туура эмес деп. Анткени Кыргызстан өзү кичинекей чакан мамлекет. Кыргызстандын каражаты да жок. Мына мисалы посолдор болот, элчилер. Жакшы жаманын айтпай эле коем, бирок кетти. Ошолордун акчасы бар болгон 2,5–3 миң доллардын тегерегинде акча да. Албетте мамлекет тарабынан бирдеме берилет. Кол астындагы дипломаттар андан да асалат да. Кээ бир мамлекеттерде жанакы волонтер деп атпайбызбы? Ошол НПОлордо волонтерлор булардан 2 эсе көп боло турган мындай учур бар да. Ошондуктан биздин дипломаттар кыйналат. Барып кыйналып, анан кийин ар кайсы законго туура эмес нерселерди кылышат, соодага киришет. Бул мамлекеттин жүзү деп ойлобойт алар өзүн-өзү. Акчачылык менен алектенген учурлар болуп атат, дүйнөлүк практикада деле. Анан кийин бир жагынан ошол кыйынчылык, экинчи жагынан ушундай тажрыйбасы жок дипломаттар кеткенде албетте Кыргызстан үчүн, Кыргызстандын саясаты үчүн аябай чоң зыян келтириш. Ошондуктан бул саясатты мен колдой албайм. Мен ойлойм, бул туура эмес деп. Албетте өкмөттүн башчысы, тышкы иштер министри ойлонуп, президент менен бирге биринчиден бул кайсыл мамлекеттерде биздин элчилик болуш керек, ошол маселени чечиш керек, тизмени. Биз азыркы маалда бир 30тан ашыгыраак мамлекеттерде биздин элчилик бар экен. Ошол элчиликтерден ушул 5 жылдын ичинде, акыркы же болбосо 10 жылдын ичинде кандай мамлекетке пайда келтирилди? Алардан, ошол мамлекеттерден биздин байланыш, соода байланышыбыз, экономика, финанс тармактарында, ар кайсы башка саясий же болбосо коопсуздук тармактарында жумуш болуп атабы же жок, ошонун баардыгын анализдеп, чечип туруп, анан кийин тизмени түзүш керек да. Ушул мамлекеттерде кармайлы дипломатия, биздин элчиликти бул мамлекетте кереги жок деп да. Андан кийин мен ойлойм, Кыргызстандын ичинде азыркы маалда өзгөчө тажрыйбалуу, таанылган, жалаң гана Кыргызстанга эмес, эл аралык
деңгээлде таанылган дипломаттар дагы бар. Аларды колдонуш керек азыркы маалда. Ойлонбош керек, мына менин партиям эле, бул менин жердешим эле, же болбосо менин тууганым эле ушуну жиберип коеюн деп да. Андай практика болбош керек. Бул туура эмес нерсе. Уланталык кийинки угарман күтүп атат. Саламатсызбы? Угатабыз. Биз Бишкектен чалаттык эле, менин атым Бакыт болот. Биздин оюбузда мисалы бул азыркы байке айткандай, негизи ар ким өзүнүн кесиби менен иштесе да, мисалы Ибрагим Жунусов эми өрчү болсо өрчү болуп эле жүрө берсин. Мамлекет башчыбыз аябай жогорку деңгээлде Турция тозуп алып, кандай гана жакшы сыйлар өткөздү. Аягында бир өрчүбүз анан жамаатты кылып сүйлөп атат да. Анан негизинен айтканда, күлүк эле болот да, ал жоргого чыга албайсың да. Ошол сыяктуу ар ким өзүнүн кесиби менен иштеди да. Рахмат. Рахмат сунушуңуз үчүн. Негизи сиз белгилеп өттүңүз да, багы Кыргызстандан тышта мындай кесипкөй эмес адистер, багы чыныгы кесипкөй дипломат эместер башка элчиликтерде иштеп жатышат да. Анан биз мүмкүн кайрадан ошонун баардыгын бир карап чыгып, чакыртып алып, отчетторун угуп турган учур келдиби, же алар дагы эле мындай бир кол тийбестигинен пайдаланып жүрө бериш керекпи? Мен ойлойм, убакыт келди го деп да. Азыркы маалда эми жалаң гана тышкы иштер министрлиги эмес, башка министрликтерде деле тартипсиздик, мындай эч кандай бир эрежеси жок сыяктуу болуп атат да. Ар кимиси каалаган нерсесин айтып, каалаган нерсесин өткөрүп, анан кийин өкмөтүбүздүн башындагы адам деген мамлекетчилдик деген болуш керек да. Түшүнүк болуш керек. Бул түшүнүк жойула баштады. Ошондуктан мен ойлойм, мына азыр өкмөтүбүздүн башында жаңы президент бар. Жаңы президенттин баягы Совет Безопасностьда сүйлөгөн сөзү аябай элге жакты. Ошол айткандарын ишке ашырса, мен ойлойм, мамлекетте тазаланат деп да. Анткени буга чейин мамлекетибиздин ичинде ким иштеп атат, эмне болуп атат, каягынан кимиси келип, кандай гана коммерция кылып атат, аны эми Кудай билет, алар өзүлөрү билишет да. Бул туура эмес деп ойлойм. Бирок эми бул Кыргызстандын өзүнүн тарыхтагы бир өзүнүн бир орду болуш керек. Анан кийин тарыхты өтүп баратабыз, союз ыдырагандан кийин мынакей жаңы жолго түшүп демократия дегиле, демократия деп Орто Азияда өтө өнүккөн демократический бир демократиялык мамлекет, эми демократиянын аягы болуп калды. Эми мейли, баары бир биздин өзүбүздүн элибиздин, жерибиздин, биздин Кыргызстандын тагдыры. Колдон келишинче азыр ушул адамдарды бириктирип, бул оппозиция деп, же болбосо оппозиция эмес, бул болсо менин партиям, сенин партияң дебей, бул адис технократтарды чогултуп мамлекет иштеп кетсе, мен ойлойм, ишенем да, дагы мүмкүнчүлүк бар деп бизде. Талантбек мырза, мына биз айтып атабыз, элчиликтерге ырчылар, же болбосо ар кандай партиялардан баргандар, же кызматтан кол жууп калгандарды мындай багы тырмакчанын ичинде алганда мындай сооротуу үчүн жиберген учурлар буга чейин Кыргызстанда абдан көп болуп келди да, ушу биздин жаңы тарыхыбызды алганда. Анан негизи дүйнөлүк практикада алганда бул дипломаттарды кандай критерийлер менен өзү тандап алат? Эми билесиңер, дипломатиянын өзү негизи башталган нерсеси. Бул Рим мамлекеттеринде башталган, город государство деп да, шаар мамлекет деп. Ошолордун арасында биринчи дипломат катары өзүнчө артисттер болгон, чыныгы. Анткени артисттер элге мындай жагымдуу сөз менен сүйлөп, элдин көңүлүн буруп, элди бириктире турган адамдарды, жана орусча харизматичный деп атпайбы элге, ошолорду тандап жиберчү да. Мында сүйлөгөндө, мисалы бир шаардан башка шаарга барганда, ошону уксун деп да. Элди жакындатуу аракети менен. Жакындатуу, анан кийин бул мамлекеттин же болбосо шаардын саясатын түшүндүрүш үчүн. Андан кийин дипломатия өзгөрө баштады. Кийин мынакей 70-80 жылдары, 60 жылдары дипломатиялык мектептер пайда болду. Анткени дипломатия деген нерсе мен окуп жүргөн маалда, союз маалында окудум эле, 78-84 жылдары. Ошондо мен окуп жүргөн маалда бизде лекция окуп, атактуу дипломаттар айтчу. Дипломатия официальная форма разведки деп да.
Бул эмне деген нерсе? Анткени дипломатия чет мамлекетте жүргөндө маалыматты таап, далилдеп, жана биздин өзүбүздүн мамлекетибизге аны жиберип, мамлекет ошого таянып, анан кийин саясатта чечим кабыл алчу. Дипломат иштеш керек. Дипломатия жалаңгана келип алып, мына мен Кыргызстандын элчилигинде отурам, Кыргызстандын дипломатический номеру менен машинаны айдап жүрөм, тияка барам, бияка барам, дипломаттардын приемдоруна барам деген. Дипломатиянын приему, дипломаттык прием, ал да жумуш. Анткени кээ бирде сен кээ бир мамлекеттин дипломаттарын же болбосо элчисин чакыра албайсың саясатка. Жараша да. Же болбосо сен алардын элчисине бара албайсың чакырыкка. Анткени мамилелер кээ бирде түз эмес, кээ бирде мамилелердин арасында суроолор бар да. Ошондо дипломатиялык приемдордо же болбосо конференцияларда бири-бири менен сүйлөшүп, кофе ичип сүйлөшүп, ошол жумуш. Ошол жерде маалымат топтолот. Маалымат топтолгондон кийин жалаңгана элчи эмес, элчинин кол астындагы дипломаттар да ошол жерден иштеш керек. Мына мен сиздерге бир мисал гана кыскача айтып кетейин. Бир жолу мен конференцияга бардым. Конференцияга жок, чет өлкөдө. Конференцияга айтпай эле коеюн, аттарындагы бир 4 адам Кыргызстандан келди, 3 же 4 министрликтен. Кофе брейк деп коет, 10-15 мүнөт, 4-тө бирге дагы чай ичишет. Кайта 15 мүнөт 4-тө бирге чай ичишет. Анан кийин мен чыдабай жанына барып айттым, силер бу жерде чай ичкене келдиңерби же иштегене келдиңерби деп да. Мени карап калышты. Мен айттым, силер иштебейсиңер. Мына башка мамлекеттерден силер менен бирге иштешкен коллегалар бар. Өзүңөрдүн сурооңорду бергиле. Алардан маалымат алгыла. Керектүү нерсени аларга жеткиргиле. Колуңарды көтөргүлө. Ушул конференцияда сүйлөгүлө активдүү түрдө. Бу конференция деген чай ичүү эмес, Кыргызстандан деле жолугуп чай ичкиле бирге. Бир жерден иштегиле. 4-төңөр 4 тарапка барып, өзүңөрдүн коллегаларыңар менен эметкиле деп да. Кандай кабыл алышты? Кээ бири экөө бир мени карап калышты. Бул ким болуп бизге акыл үйрөтүп атат деп. Экөө болсо бираз макул деп да айткан жок, бирок макулдугун көрсөтүп барып, анан кийин элдер менен катнаш башталды да. Ошондон конференция болобу, дипломатиялык прием болобу, бул жумуш. Ар бир жерде. Мурунта чоң мамлекет болуп турганда, биз барып бизди үйрөтчү дагы. Мисалы мамлекетте иштеп жүргөндө, сен же пивной бар барасың, же болбосо кафеге барасың, же болбосо театрга барасың. Ошол жерден көрөсүң элдин аң сезими, ою, кандай представление болуп атат театрда, демек кандай маселелер бар ошол коомдо. Ошого жараша маалыматты топтоп, анан кийин сен анализ жасашың керек болчу. Элдин ою мындай, саясатта мындай болуп атат. Мына сүйлөшкөн жөнөкөй жалпы ушу жөнөкөй жашап аткан элдин ою ушундай деп да. Ошондон баардыгы чогулганда, маалымат толук болгондо, анан кийин анализдеп жибересиң. Ошондо ошол анализге таянып, биздин мамлекет туура чечим кабыл алыш керек эле. Тилекке каршы андай нерсе эмес. Азыр мен ойлойм, кээ бирде биздин элчиликтер отчет же болбосо справка жазабы же жазбайбы билбейм. Анткени кээ бири отуруп алып эле жанагы сайттагы гезитте жазылган нерселерди окуп туруп эле жиберет экен. Аны үчүн элчилик кармаш кереги жок. Аны бир жерден деле сайттан карап окуп, бир жерден деле анализ жасса болот эле да. Ошондуктан мен ойлойм, азыркы маалда өзгөчө экономикалык жагынан бизде кыйынчылык болуп атканда, ушул тизмелерди карап чыгып, биздин элчиликтери саны канча болуш керек, кайсыл мамлекетте болуш керек, сөзсүз караштырыш керек да. Андан кийин сөзсүз дипломат адистерди тандаш керек. Уланталы дагы угарманды уксак, саламатсызбы? Саламатсызбы. Угатабыз. Мен Талантбек мырзага бир суроом бар эле. Кайдан чалып атасыз? Мен ушу Аламидин районунан чалып атам. Айтыңыз. Талантбек иним. Кыргыз эли бу президенттик шайлоонун учурунда сиздин дебаттарга катышканыңызда сиздин интеллектуалдык деңгээлиңизди байкады эле. Баалап көп эле киши сизге добушун бергендей болду. Бирок ошондо биз үмүттөндүк эле. Ушу президенттик шайлоо президент көтпөсө дагы бир кызматка сунушталат го бул киши деп. Анан ошон үчүн мен бир суроом бар, анан сунушум бар. Кыска айтыңыз. Суроом мындай.
Sizge şu prezident tarafından, prezidentlik aparat tarafından bir hizmet sunuştaldı bu. Birinci sorum. Ana ikincisi hazır kaysi yerde işlep jatasız. Qanday emgekten jatasız. Ana sunuşum sizdeki munavarki jurnalistlerdi argaysı telekanaldın malumat karajatların jurnalistlerin kütüp oturbay bir müdayemege çıkıp özünüz hareket kılıp televizyondaga jana Azаттыктын algısının ömeleri jakşı передачалары var. Şularga bir katışıp özünüz hareket kılsanız. Özünüzді көрсөтсөңүz. Рахмат Аксакал сиздин сөзүңүзгө, мени колдогонуңуз үчүн ага да чоң рахмат. Биринчи сурооңузга жооп берейин. Жок, мага эч ким чыккан жок, сунушта болгон жок, телефонда эч ким чалышкан жок. Кээ бирде менин досторум, туугандарым да ишенбейт. Биз угуп атабыз, чалды эле сен жооп берип жатасың деп. Жок, эч ким чыккан жок, ачыгын айтайын. Экинчиден, мен ойлойм бул жалаң гана жумушка барам, сөзсүз иштейм деген эмес. Бу кайсыл тармакта иштей аласың, ошону ойлонуш керек. Анткени бу чоң жоопкерчилик. Мен келип эле иштей берем деген маселе жок. Анан кийин бул команда. Команданын ичинде ой пикир кандай? Анан кийин келип алып же команданын жинине тийип, же команда сенин жиниңе тийип алды болбойт. Ошондуктан ошонун баардыгын бу таразалап туруп, анан кийин көрүш керек. Бирок мамлекет керек эмес десе, керек эмес. Демек, мен өзүмдүн кесибимди улантып атам. Азыркы маалда менин жумушум ар кайсы мамлекеттерге барып, мисалы, эң эле аз дегенде ай сайын 2 жолу ар кайсы мамлекетке барам. Регионалдуу коопсуздук маселе боюнча эксперт катары барып, ошол жердеги коопсуздук структуралары менен сүйлөшүп, анткени бу жагыдай кычап баратат да, өзгөчө биздин региондо. Ошондуктан азыр убакыт деле жок, барып ошол жерден өзүңдүн ой пикириңди айтасың, кеңешиңди айтасың. Азырынча менин билгеним, менин өзүмдүн тажрыйбам жана анализдерим керек окшойт. Ошондуктан ар кайсы мамлекеттерге барып келип атам. Анан кийин бир жерде болсо журналисттер чакырганда мен жок деп айтпайм, эч кимисине сөзсүз жооп берем. Колуман келишинче билген суроолорго жооп берем. Анан кийин билбегенимди билбейм. Анан кийин сиздин айткан сөзүңүз өзүңүз чыкпайсызбы деген эми мен андай нерседен бир аз алысыраакмын го, билбейм. Анткени саясат Кыргызстандын ичиндеги болуп аткан жана азыркы өзгөчө маалдагы болуп аткан саясатты түшүнүү бир аз кыйыныраак дейм да. Бул эмне болуп атат, мен өзүм ойлонуп атам. Кандай болуп атат? Бир партия бөлүнүп атат. Кайсы чоңдор же айтканын түшүнбөйсүң, же алардын максатын түшүнө албайсың, каяка баратабыз. Иш кылып кыйын болуп атат Аксакал. Бирок албетте Кыргызстандын ичинде жүрүп атам, иштеп атам, өз элимде, өз жеримде жашап жатам. Уланта беребиз, программабызда темага байланыштуу суроолорду кабыл алабыз. Биз дипломаттардын бүгүнкү ишмердүүлүгү, алардын ишине кандай баа берилиши керек? Темага дагы бир угарман үн кошуп же суроо берүү үчүн байланышка чыккан экен. Саламатсызбы? Саламатсыздарбы? Угатабыз, сиздер сурооңузду кыскача айтсаңыз. Биз кубанычтабыз, Кыргызстанга салым кошом деп саясатка келгениңиздерге ийгилик каалайбыз. Эки суроом бар да. Түркия президенти Эрдоган мырза жакшы кабыл алды го президенттикти. Бирок ар бир өлкөнүн өзүнчө көйгөйлөрү бар да. Бир өлкөдө мындай деп баа бериш мүмкүн эмес го. Балким бизге жакшы түшүндүрө албай атам. Мисалы Казакстанда деле Сибат ушундай мектептер бар, бирок аларга улам айткан жок да. Балким бизге кандай түшүндүрүш керек. Экинчиси, эгер сиз күч органдарын иштеп көргөн турбайсызбы буга чейин? Эгер сизге биздин азыркы президентибиз таза ыймандуу адам деп, сизди да ушундай адам деп угабыз да, иштеп бериңиз деп, күч органдарын иштеп бериңиз деп сунуштаса, эл үчүн иштеп берет билеңиз. Чоң рахмат. Мен жооп бердим биринчи Аксакалдын суроосуна. Албетте Кыргызстан үчүн иштейбиз деп мен чет мамлекеттен келгем, даярмын. Бирок шарттарын айтып бердим да, кандай шарт болсо иштөөгө даярмын деп. Бул биринчи сурооңуз болсо, мен ойлоп атам, ар бир мамлекетке жараша мамиле кылышат, мамлекеттин башчылары же мамлекет. Ошондуктан Кыргызстан, Казакстандын арасында да айырмачылык бар. Кыргызстан менен Казакстан экөө башкача, бир аз Казакстан орчундуу, оорураак, бир аз күчтүүрөөк, экономикасы жагынан күчтүүрөөк мамлекет.
атат. Анан кийин Казакстандын президенти канча жылдардан бери эл аралык деңгээлде таанылган президент болуп, тажрыйбасы чоң президент болуп таанылган да элге. Ошондон аны менен сүйлөшкөндө балким башкача тондо айтылган сөздөр бар болуш керек. Ага дагы көңүл буруш керек дагы. Бирок таарынбаш керек. Кандай гана тон менен, кандай гана сөздөр айтылбасын, ага ойлоштуруп, сөзсүз ошол маалда жооп бер деген саясатта болбойт. Кээ бирде айтат, жооп бергендин ордуна унчукпай койгонуң миң эсе артык деп да, жакшыраак деп. Анткени орустар айтат го, молчание золото деп да. Кээ бирде унчукпай коюш керек, кээ бирде узунураак пауза айтыш керек. Бирок саясаттын ичинде эч качан кандай гана мамлекет болбосун, эч качан эмоционалдык тонго кирбеш керек да. Бул чоң катачылык. Эмоционалдык тон эч качан саясатта жардам бербейт. Бардыгын ойлонуш керек. Кээ бирде ойлойсуң 100% мен өзүм туурамын деп да. Убакыт өткөндөн кийин өзүң сезип каласың туура эместигиңди. Ошондон дайыма ойлонуп, узак эмес, бирок ойлонуп туруп, анан кийин бу башка мамлекеттин же болбосо башка тараптын көңүлүнө тийбегендей дипломаттуу түрдө, бирок жеткире айта турган сөздөр табылат. Аны үчүн мисалы жалгыз киши өзүнүн андай тажрыйбасы жок болсо дагы ошондой кесипкөй адамдар бар да, пресс центрде иштеген. Алар дагы жардам бериш керек. Ошондон муну сиздин оюңуз боюнча да ошо Кыргызстандын мындай тышкы саясатында багы өлкөлөрдүн ортосундагы мамиленин өнүгүшүнө, соода экономикалык катнаштын мындай тереңдешине түздөн-түз ушу дипломаттардын таасири канчалык? Анан Кыргызстандын мисалында, мисалы сиз анализ жасап көрдүңүз да, ушундай мыкты кесипкөй дипломаттарды көрө алдыңызбы? Кыргызстанда бар дипломаттар. Азыр иштеп аткандар бар. Азыр дагы иштеп аткандар бар. Бирок тилекке каршы аларды колдонбой жатат биздин мамлекет. Алар же министрликтин ичинде отурат, же болбосо таптакыр министрликтен чыгып, кээ бир жерде сабак берип, кээ бир жерде тилчи болуп иштеп атышат да. Анан кийин жаш балдар келип атат. Жаш балдар да келиш керек. Бул өзүнүн эрежеси бар. Алар да келиш керек, алар да чоңоюш керек. Бирок ошого карата мында тажрыйбалуу адамдарды коюп, баланс болуш керек. Анан жаш балдар тажрыйбага ээ болгондо ордуна алыш керек. Азыр биздин мамлекеттин ушундай күчү жок. Көчөдөн ала коюп, же болбосо 1-2 жыл иштеген баланы жиберип, элчи кылып жиберип, же болбосо анын кылганын билбейсиң. Кандай бу мамлекетке таасир, жакшылык алып келип атабы же жамандык алып келип атабы, анын жумушунун натыйжасын билбейсиң. Алар менен ал мамлекетте канчалык деңгээлде эсептешет, анын пикири менен деген да суроо жаралат да. Ооба. Анан кийин мен азыркы тышкы иштер министрлигинде иштеп аткан кишилер менен көп эле сүйлөштүм. Мурунку иштеп аткан жаш балдар менен. Кээ бирөө нааразы да. Айтат, карасаңар, тааныштары бар, бирөөнүн депутаты бар, бирөөнүн министр досу бар, бирөө премьер менен жакшы, бирөө президенттик аппарат менен жакшы. Жаңы эле келди эле 2 жылдын ичинде советник болуп, 4 жылдын ичинде посол болуп калды деп да. Кээ бирөө 10 жыл, 15 жылдан бери отурат. Иштеп аткан адамдар. Жакшы иштеп аткан, жамандарын айтпай эле коёюн. Аларга көңүл бурулбайт да. Ошондон министрликтин ичинде дагы ошондой нааразычылык туулуп, бул эл арасында бул туура эмес нерсе деп ойлойм. Угаталы, сизде саламатсызбы? Саламатсызбы. Саламатчылык темага байланыштуу суроо. Темага байланыштуу. Мына жакында биздин президентибиз Турцияга барып келбедиби? Ошол жерде жакшы сүйлөмөлөр болду. Анан мен айта турган нерсем сурайын деген. Ол Турцияга биздин жаш келин-кыздарыбыз барып алып, кыйналып, кул болуп атышат. Ошону жана Турцияда посол Ибрагим Жунусов кайрылганын кээ чечип кеткен, кээ тааныш аркылуу болуп кеткен, көңүл бурулуп айткенде ошону көзөмөлдөй турган бияктан бир министерство иностранных дел ошо карап эметип турган эмелер барбы? Же болбосо бир Турцияга такып жибербей жана неге фирмаларды жаап ошолорду көзөмөлдөй турган бир нерсе болсо жакшы болот да. Ошондой эме Казакстанда да болот. Рахмат. Багы элчилердин таасири канчалык деп атат да? Мен ойлойм, элчилердин таасири көп эле болуш керек. Бирок азыркы маалда тилекке каршы
Кыргызстандын ичинде жалаң гана тышкы иштер министрлиги эмес, Кыргызстандын ичиндеги мамлекеттин ичиндеги көп чечилбеген маселелер туруп атат. Анан кийин элибиз эми жаш кыздар, келиндерибиз Турцияга барып атат, кээ бирөө Россияга барып атат, иштеп, жалаң гана келиндер эмес, эркек балдар дагы барып атат. Кыйынчылыктарды көп эле көрүп атышат. Анткени биздин дагы ошол кетип аткан мамлекет менен бирге чечишкен келишим да жок. Кандай түрдө? Мисалы Россия менен азыр чечилди. Ошого карабастан азыр да кыйынчылыктар бар, чече турган. Ал эми бара-бара убакыт менен чечилет экен. Анан кийин мен ойлойм, Кыргызстандын элчиси же болбосо элчиси эмес, жерде консул деген болуш керек. Консулдун жумушу бул Кыргызстандын атууларынын маселелерин чечүү. Ошол жерден ар кайсы министрлик болобу же болбосо полиция болобу же болбосо ошолордун пайда болгон маселелерин чечишке консулдун жумушу да. Анан кийин албетте посол, элчи бул өзүнүн деңгээлинде тышкы иштер министрлик менен сүйлөшүп, же болбосо ошо Турциядагы миграция министрлиги менен сүйлөшүп, ошол шарттарын сүйлөшүп, талкуулап, анан кийин бизге маалымат жиберип Кыргызстанга. Кыргызстандагы министрлик менен талкуулап, кандай эрежеде, кандай шарт менен барып иштесе болот. Ошол келишимди даярдап, анан кийин мамлекет башчылары же болбосо министрлер барып келишимге кол койсо, мен ойлойм, биздин Турцияда болобу же Россияда болобу иштеп аткан адамдардын өзлөрүнүн турмушу бир аз жеңилдейт деп да. Анткени ар бир мамлекетте өзүнүн закондору бар. Ошол закондордун арасын биздин закондор менен кандай болот? Ошону ойлоштуруш керек. Ага карабай эле эми ага да караш керек, бирок маселелер аябай көп болуп атат Кыргызстандын ичинде. Ошондуктан кайсынысы өтө орчундуу эми мамлекеттин башчылары өзүлөрү чечиш керек. Угуп атабыз, сизде саламатсызбы? Саламатсызбы? Канчагынан Каныбек. Талант мырза, сиз билесиз, тиги оондо 5 мамлекет бар, вето чыгаруу укугу барчы. Ошол жерде Кытай мисалы эч качан шашпайт, ар дайым ойлонуп салмактуу, анан кийин өзүн билдирет да. А биз болсо мынакей любой нерсеге эмоция калтырып, балкатып эле сүйлөп коюп атабыз, мамлекетке зыян келип атат. Ошон үчүн мен ойлойм да, ошо президент, анан бийлик башында тургандар ар дайым мындай ойлонуп туруп, мындай совет түзөт, анан кийин өздөрүнүн немелерин оюн билдирсе болот эле, мамлекетке зыян келтирбегенде. Восток делает тонкое дегенге сиз ушуну жакшы билесиз, өзүңүз как дипломатка талант мырза. Ушуну эсте алып жүрсөк жакшы болот эле, биздин айрыкча элчилерибизчи. Рахмат. Рахмат, сиздин айткан оюңузга мен 100% кошулам. Ошол туура нерсе. Анткени биздин мамлекет башчысы болобу же президент болобу же делегациянын башчысы болобу баратканда ар бир сапарды даярдаш керек да. Жөнөкөй эле кетип калган болбойт. Сапардын астында, кол астында иштеген адамдар ар бир суроо боюнча, кокустан чыга турган маселе боюнча маалыматты топтоп берип, жана биздин мамлекеттин көз карашын тактап, мына ушундай гана болот. Же болбосо ар кандай суроолор болуп, же болбосо бир аз басымдык болсо, кандай дагы шарттарга биз даярбыз барганга, же кандай шарттарга барбайбыз деген бу нерселерди жазып делегациянын башчысы же болбосо мамлекет башчысы президентке бериш керек. Ошону менен мен ушул эми көп жылдардан бери Кыргызстанда жашаган жокмун, бирок бул биздин тышкы иштер министрлигиндеги президенттик аппараттагы иштеген балдардан уккам да. Кээ бирде президентке же болбосо премьер-министрге жазып бересиң дейт, окубайт дейт, таптакыр. Бергенинде таптакыр иштеп коюп, өзүнүн каалаганын айтат деп да. Бул эми айтпай эле коеюн, ким аттарында атабай эле коеюн, анткени бул туура эмес го деп ойлойм, этикалык жактан. Ким болбосун бул туура эмес нерсе да. Мындан ары сиз айткандай, эми Кытай аябай чоң мамлекет, бирок мындан ары биздин өкмөт башчылары ушундай чечимдүү болуш керек дагы, бирок ойлонуп туруп айтыш керек дагы. Эч качан эмоционалдык тоңго барбаш керек. Саясат деген эмоция менен бирге эч качан казанда бир кайнабайт да. Эмоция демек эмоцияны башкара билүүгө зарыл. Эмоцияга кирдиң, уттурдуң деген нерсе да. Эмоцияга эч качан кирбеш керек. Уланталы дагы угарман байланышта, саламатсызбы? Алло. Кулак сизде. Канат мырза, саламатчылык айта бериңиз. Канат мырза, сиздин бул профессионалдуулугуңузга ишти билгениңизге шек жок. Муну элдин баары билет, жана аппараттар чогуу жакшы талкуулап келишкен. Эми сизге астыңызда жашыңыз боюнча дагы
өтө улуу жашка кирбейсиз, өтө жаштарга кирбейсиз, бирок акырас кадр катары, профессионал катары адамдардын бирисиз, аны баарыбыз билебиз. Эми сизге бир айтар нерсе бар экен, кадрларды тандоо боюнча өзгөчө ушу дипломаттарды бизде көп структуралар бар. Суроонун өзөгүн түшүндүңүз окшойт да, мындай кадрларды даярдоо, дипломаттарды кандай жолго салыныш керек деген ойду айткысы келди окшойт. Мен билбейм, эми суроо аягына чейин чыккан жок, бирок мен ойлойм сөзсүз кадрларды даярдаш керек. Жанагы гана Тышкы иштер министрлиги эмес. Кадрларды өкмөткө даярдаш керек да. Кече күнү бир жерде иштеп анан кийин бүгүн мамлекет тарабынан чоң орчундуу маселелерди чечүүгө мен ойлойм биздин ушунча мүмкүнчүлүгүбүз жок деп да. Анткени кадр маселеси эң негизги нерсе, кадр маселеси да. Мына Кытайды караңыз. Кытай эми чоң мамлекет, бирок Кытайды караңыз. Кытайда өсүш үчүн канча деңгээлдерде гана өсүш керек. Бизде болсо мынакей бирөө келди, жаш, татынакай бала, билими да жогору, баардыгы бар. Дароо эле ала койду да, бир жерге кое койду да. Мына сен президент болосуң деп, сен болсо министр болосуң, сен министрдин орун басары болосуң деп. Билими да чоң, бирок тажрыйбасы жок. Тажрыйбасы жок, бу жашоо турмуш тажрыйбасы жок. Жумуш деген жалаң гана кесип эмес, эл менен да мамиле түзүү, эл менен сүйлөшүү. Анткени кол астымда ар кандай эл иштейт. Кыргыздар баардыгыбыз. Мына мен эми ООНдо көп жылдардан бери иштеп келдим. Мен кол астымда ар кайсы мамлекеттердин атуулдары иштеди. Ошолор менен түшүнүш, кээ бирөөнү катуу айтып койсоң таарынат, кээ бирөөнү тамаша айтсаң ал тамашаны түшүнбөйт да. Ар бир адамдын өзүнүн аң сезими, түшүнүгү бар да. Ошого жараша мамиле кылыш керек. Демек, мен ойлойм, Тышкы иштер министрлиги болобу, кадрларды даярдаш керек. Мамлекет болобу, кадрларды даярдаш. Жаш балдарга жол бериш керек. Бирок биздин улуу тажрыйбага ээ болгон элибизди сөзсүз колдонуш керек азыркы маалда. Ансыз болбойт. Анткени мен ойлойм, заман бат баратат да. Биз колубузда болгон мүмкүнчүлүктөрдүн баардыгын колдонбой туура эмес жолго түшүп калганбыз да. Азыр эми мынакей мен ойлойм дагы убакыт бар. Бирок кыйын замандар жакындап келатат биздин регионго. Бул коопсуздук өзгөчө. Коопсуздук маселе да. Кийинки угарманды угалы, саламатсызбы? Саламатсыздарбы, кутмандуу күнүңүздөр менен. Ишиңиздерге ийгилик каалайм. Мен Гүлбара, Бишкек шаарынан. Конокко, менин суроом, биздин мамлекетте эмне үчүн сырттан келген жарандарга, маселен, Кытай жарандарына, түрк жарандарга, көпчүлүгү эле сырттан келген жарандарга оңой эле жарандык берилет экен. Бул биринчи суроом. Ошол Кыргызстандын келечегине темага байланыштуу берсеңиз абдан жакшы болот эле. Коопсуздук тудурбайбы? Экинчиден, бүгүнкү жашообуз эртеңки тарых. Биз инвестиция тартып келип атабыз сырттан. Бирок Кытайлар бизге курган заводторуна, больницаларына, ооруканаларына, мектептерине жалаң Кытай тилинде жазып атат. Анан бир нече жыл өткөндөн кийин биздин неберелерибиз, балдарыбыз, бул жерде Кытайлар жашаган турбайбы деген түшүнүк калышы мүмкүн да. Ушуга улуттук программа иштеп чыгууга болобу? Бул улут үчүн кооптуу маселе болсо керек. Рахмат. Рахмат сурооңузга. Бул туура суроо, сиздин пикириңизге кошулам. Мен ойлойм, бул башка мамлекеттен инвестиция келип атат, инвестицияларды колдонуш керек. Анан кийин сиз Кытай тилинде жазылып атат дейсиз. Албетте, бул маселе сөзсүз. Мен ойлойм, Кыргызстан үчүн кыргыз тили, орус тили жана англис тили болсо, кийин бара-бара Кытай тили да кирип кетет. Анткени аябай чоң мамлекет да. Мен ойлойм, бир 3 тилде колдонсо болот эле да. Сөзсүз. Бу орус тилин алып таштагыла, жалаң гана кыргыз тили болсун деген эмес. Кыргыз орус тилинин үстүнө дагы англис тилин кошсо, мен ойлойм элибизге да жакшы болот эле деп. Анан кийин биринчи суроосу бул жанагы жарандуулукту жарандуулук туура. Бу жарандуулук маселени мен ойлойм, бул коррупция маселеси да. Анткени биздин Кыргызстандын паспорттары дагы тыш мамлекеттерде аябай эң арзан паспорт Кыргызстандын паспорту дейт. Мен ойлойм, бу биздин системадагы иштеген адамдар, коопсуздук тармагындагы иштеген адамдар, биздин жанакы паспорт берүү тармагындагы иштеген адамдарга тиешелүү да. Бу системанын жана тартиптин жоктугу. Сөзсүз, мен бу кошуламын.
сиздин ой пикирге бул кооптуу жарата турган нерсе. Сөзсүз биздин мамлекет бул тартип менен аябай кылдаттык менен карап бул маселени паспорттардын баардыгын карап чыкса болмок эле да. Азыр анткени эски паспорттар да бар, жаңа паспорттар да кирип атат. Ким гана келгендердин баардыгы каалагандай. Башка мамлекеттерде оңой эле граждандыкты алуу оңой эмес. Өтө кыйын нерсе. Ошонун баардыгын карап чыгыш керек дагы. Бул улуттук программа же болбосо улуттук саясат болуш керек бул маселе боюнча. Талатбек мырза, баягы сиздин интеллектуалдык дарыметиңизден улам көп суроолордун баягы тышкы саясат, жарандуулук жана башка жагдайларга дагы кайрылып кетишти да. Анан биздин WhatsApp'тагы эң акыркы суроолорго кезек берейинчи. Кайрылышкан экен, бул жерде де дипломаттардын ишине баа берүүнүн жаңы критерийин Кыргызстан кандай негизде иштеп чыгыш керек? Болбосо 30дан ашык дипломатиялык өкүлчүлүктөрдүн санын кыскартып, анан сапаттуу дипломаттарды даярдоонун критерийин айтып бербейсизби дешкен. Мреспе бу критерийди жана программаны мен өзүмдүн көз карашымды айтып бериш үчүн дагы 1 саат керек. Кандай кылыш? Жанатан бери биз айттык го. Сөзсүз бу биздин элчиликтер кайсыл мамлекетте болуш керек, муну мамлекет чечиш керек. 30дан ашык керекпи же кереги жокпу? Андан кийин ар бир элчиликте дипломаттардын саны канча болуш керек? Дипломаттардын деңгээли кандай болуш керек? Аларды даярдаш үчүн бизде дипломатиялык мектеп керек да. Бул бизде дипломатиялык академия бар. Дипломатиялык академияда дагы мындай ким иштеп атат мен баардыгын билбейм, бирок уккам алардын арасында дагы бар деп да, тажрыйбага ээ адамдар бар деп. Бирок ошол дипломатиялык академияга жардам бериш керек. Жакшы мугалимдерди, адистерди чакырыш керек. Сөзсүз башка тыш мамлекеттерден да, чет мамлекеттерден дагы чакырып лекция окутуш керек. Анткени эл аралык тажрыйбага тааныштырыш керек да. Биздин дипломаттар өзгөчө, биздин дипломаттар иштей турган региондор боюнча сабактарды бериш керек. Жалаң гана тил эмес, мамлекеттин тарыхы, мамлекеттин дини, мамлекеттик структурасын, жана экономика, финансы, алардын каада салтын, алардын адабиятын даяр болуп барыш керек. Анан кийин аларды тааныбай эле келип алып, каалаганын айтып, каалабаганын айтпай, тамаша кылып жиберип анан мамилелер да түзүлбөйт да. Анан көпчүлүгү жана сөзүбүздүн башында айтып кеттим, биздин каражаттын астыгы, мамлекеттин алсыздыгы да бул тарабынан. Ошондуктан дипломаттарыбызда, жакшы дипломаттарыбызда аксайт да барып. Анткени башка дипломаттардын арасында же мындай алар менен тең тайлаша сүйлөй албай, же болбосо алардай прием кылып чакыра албаса, же болбосо иш кылып аябай көп да орчундуктар. Ошондуктан бул маселени жана орчундун нерселерин айтып кеттим, бирок бул программа боюнча кандай кылыш керек, аны өзүнчө отуруп сүйлөшсөк, адистер менен мен даярмын. Чоң рахмат. Анда биздин студиянын мейманы профессионал дипломат, эл аралык мамилелер боюнча адис эксперт Талатбек Масадыков болду. Бүгүн биз дипломаттардын кадыр баркы, алардын кесиптик этикети тууралуу сөз кылдык. Кайрадан эфирден жолукканча аман болуңуздар. Алдыда жаңылыктар бар. Сиз толкунду таштабай туруңуз.